Бул жай ооруканада көз жумгандарды кабыл алуучу өлүккана. Мында жалпы 9 айдын ичинде 300'дөн ашуун өлүк сойлуп экспертизага алынган. Жансыз денени ачуу жакындардын уруксаты менен гана ишке ашат. Көөчүрү маркумдун өлүмүнө шек жаралган учурда экспертизага берилет. Туган уругу, жакын туугандары скритеге уруксат бербесе скрите кыла албайсыз, жарып текшере албайсыз. Себеби сотко бере турган болсо мизам бар да. Закон боюнча, мизам боюнча скрите только согласие родственник, туугандары уруксат берген учурда дагы скрите кылсаңыз болот. А кеген сүт медэксперттери менен саммесин иштейбиз. Анчымча диагноз боюнча же инфекциондуу оорулар боюнча эм мисалы ковид учурунда эм кош иштедик. А анда мисалы үчүн массивдүү ДТП болуп калышы мүмкүн. Бир көп адамдар кайтыш болуп калса, өчүрдө ошо мизам жол берсе керек, тергөөчүлөр келет, ошол учурда скрите кылынат. Ал арада киши колдуу болбогон өлүктү союуга каршы мыйзам сунушталды. Мыйзам долбоорун депутат Лейла Лурова демилгелеп коомдук талкууга койду. Буга чейин өлүмдүн себебин аныктоо үчүн патологиялык экспертиза маркумдун жакындарынын уруксаты менен дайындалып келген. Депутат бул бюрократиялык норманы жокко чыгаруу керек деп эсептейт. Адам көз жумгандан кийин жакындары кайгыга батып, кабыргасы кайышып турганда түрдүү бюрократиялык аракеттерди ойлонгусу да, аларга убакыт куроткусу да келбей калат. Ошондуктан маркумдун киши колдуу болуп өлгөнүнө шек саналбаган учурда патологиялык анатомиялык союу жүргүзбөгө мүмкүнчүлүк берүү керек. Жансыз денени кесип экспертиза жүргүзүү менен бир топ кылмыштардын бетин ачууга жол берет. Өзүнө өзү кол салганда, асынып алганда же ооруканада каза болгон учурларда алда болсо жакын туугандардын макулдугу менен жүрөт. Ал эми сунушталып жаткан мыйзамда зордук зомбулук менен өлүмгө шектелген учурда гана экспертиза дайындалат. Тиги биздин прокуратура органдарга эгер туугандары жазып берсе, биз шек санаган жокпуз десе анда маркумду сойгойло бергенге мен дагы каршы эмесмин. Ал эми динде өлүктү союуга карата тыюу бар, муктаждык жаралган учурда ага уруксат берүү да олуттуу маселе катары каралат. Деген менен медицина кырдаалга жараша буга баш ийбейт. Риат мыйзамына келе турган болсок, бирөөнүн денесине себепсиз кол тийгизүү бул арам болуп эсептелет. Себепсиз кол тийгизүү. Мисалы ал жерде ар бир адам өзүнүн денесин дайыма жашыруун, өзүн өзү мындай жашыруун кармаганды жакшы көрөт. Анан өлгөндөн кийин денеси ал анын тулку бою, анын абийири ошол жерде сакталышы керек да. Өлүккана ооруканалар менен сот медициналык мекемелердин алдындагы адам өлүгүн сактай турган жай. Өлкөдө көпчүлүк мейитканалар оңдоого муктаж болуп келет. Алмагүл Эркебай кызы, Шахрух Эминжанов, УШТВ.